Noruz Bayramı'nın resmi bölügü Ötüücü Batken Şarı'nın Burburduk Stadyonu'nda 14 düzö işleri başlanğanına bir cuma uvakıt bolup kaldı. Aymakta akırkı gündörü aba arayı jaandu bolgonuna karabastan kuruluş toktoboy jürüp jatat. Antkeni stadyon 21 Mart'ka çeyin tolugu menen mayramga karata dayar bolusu kerek. Öz bizim stadyonumuz 72 yılı, 1972 yılı pazarlığa verilgen. O zamandan beri, o zaman bir mezgilden beri bu cinskanda cumhurlar cürgen emes de, özümüzde bilesler. Onu özümüzde kurt prası, Yemen'in stadyonunun da varatasını kirgeninden başlap, biz asfalt basalız. Az bar dürlerini koyup, bazılar baş cumhurlar kovatacak. Buyursa ülgürüz, şunun altında işte batalız. Быйылкы жылы Нооруз майрамы өзгөчө шаң менен өтөөрүн уккан эл майрам күнүн чыдамсыздык менен күтүп жатат. Анткени акыркы мезгилдеги чек арадагы окуялардан улам Баткенде майрамдаганга да эл анчайында эле маани бербей калган болчу. Бул иш-чара негизинен өтө жакшы деңгээлде болуп атат. Даярдыктар да өтө жакшы. Эми ушунча президенттер көңүл бурулган эмес да Баткенге буга чейинчи. Азыр ошол президент өз көзөмөлүгө алып эң жакшы иш-чаралар болуп атат. Жылыштар барда негизинен шаардачы мурдакыларга караганда. Нооруз майрамынын урматына Баткен шаарында улуттук оюндар да өтөт. Көкбөрү, салбурун, эреңиш жана башка ат оюндары үчүн Баткен шаарынын четинде 10 гектардан ашык жер аянтына атайын жай даярдалууда. Ошондой эле классикалык кыргыз күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионаты өткөрүлүп, мелдештин жеңүүчүлөрү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына жолдома алат. Көкбөрүгө каттоо 17 марттан баштап каттоо жүргүзөт, 18 күн оюн башталат. Эреңишке 19-дан каттоо болуп 20-сы 21 2 күн. Салбурундагы ошондой 19-у каттоо болуп 20-сы 21-и мелдеш болот. Ал эми улуттук классикалык кыргыз күрөшү бул 20-сы күнү эртең мененки саат 9-дан 13:00 чейин таразага түшүү болот дагы. 13:00 баштап тандоо туру башталат. 21 күнү финал болот. Нооруз майрамына карата Борбордон келген маданият кызматкерлери майрамдык салтанаттын маданий бөлүгүн даярдап жатышат. Быйылкы Нооруз 2022 майрамы Баткен шаарында өзгөчө шаң менен белгиленет. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.